Мына, достор, тумактардын новинкалары келди дейт, жаңы модельдер. Енот полоскун. Бул енотпу же карышкырбы? Енот полоскун. Чистый оригиналы. Мына самопалы. Бул самопалы. Баасы канча? Бул местный пошив, бул через Дагестан келген да, Махачкала. Махачкалабы? Көрөлүк. Баасы канча мунун? Мына. Ого, сонун экен, э. Жок, жаман жылуу экен да, бирок эртең менен суукта мен кийип жүрдүм, бирок жаман жылуу да, бул оригинал да, жепчи. Таза кожа. Канча сом мунун баасы? 8000 сом. 8000 сом. Енот полоскун. Беркинин баасын айтып койбойсузбу? Арзаныраактын. Беркинин баасын айтсаңыз, арзан подделка. Бул 3500 сом. 3500 сом экен мыналар. Дагы 50% скидка болот адачы. Мындан скидка болот да, Ютубтан келдик десе. Ютубтан келсе, скидка кылабыз. Мынакей, жакшы экен, э. Кел, кийип көрчү. Эртең менен аэропорттон тосуп алдык да бунучу. Эртең менен келди да. Бүгүн эле келиптир да, э. Мындай да кийет. Мындай кийет. Өтө жакшы да, өтө. Өтө эле жакшы. Слишком жакшы экен мына бул, э. Мына монун енотун көрсөтсөң, тартсаң, подделка да бул енот. Енот подделкабы, э? Бул оригиналы да. Бул енот Енот оригинал. Полоска. Бул негизи 200 доллардан сатылат. Ютубтан келсе, 8000 сом, еще скидкасы болот дагы. Болду, все. Мына кандай сонун возможность, э, менин подписчиктериме. Алсаңыздар болот мына түрү менен. Негизи мына 800 келген, төрт эле штук калды да азырчы. Мехтери аябай титиреп турат да, чачырапчы. Новинка да бул. Новинка, сонун. 2018 конец. Каналга жазылабыз, достор, дагы чыгарып турам. Рахмат.